Көргөзмөгө чет өлкөлүк компаниялар келип катышууда. Алардын арасында Польшадан курулуш жана тоо-кен тармагындагы унаалардын фильтрлерин чыгарган компаниянын дагы өкүлдөрү келишкен. Аталган компания Европадагы фильтр чыгаруучу эң ирилердин катарында 45 жылдан бери иш алып барат. Ишкана дүйнөнүн 160га жакын өлкөсүнө экспорт жасайт. Эми Кыргызстанда дагы иш алып барууну көздөдү. Наша фирма и группа фирм займуешься. Биз Франция, Германия сыяктуу Европа өлкөлөрү менен кызматташып келгенбиз. Динамикалык өнүгүүгө байланыштуу биз учурда борбордук Азия чөлкөмүндө жагымдуу соода шарттарын сунуштаган коммерциялык өнөктөштөрдү издеп жатабыз. Кыргызстанга биринчи жолу келдик. Максатыбыз жергиликтүү базарды изилдеп, бул жактан дистрибьютор таап, ашып алып баруу. Полностью сделано руками нашей организации, начиная от изготовления металлообработки, окраски, покраски и пусконаладки, релейная защита. Все сделано нашими руками. Атамекендик өндүрүүчүлөрдөн электр жабдууларын чыгарган компания катышты. Ишкана 7 жылдан бери ири компаниялар менен кызматташып, өз товарын Казакстан, Россияга экспорттойт. Ошол эле электр жабдууларын Кыргызстан буга чейин Россиядан сатып алып жүрчү. Сегодня мы вот представили для наших. Биз бүгүн көргөзмөгө К-59 аталышындагы электр жабдуусун алып келдик. Бул көмөк чордондун эң маанилүү элементтердин бири. Муну өзүбүздүн балдар жасашты. Бөлүктөрүн баары өзүбүздө чыгарылат. Бир дагы бөлүк сырттан алып келинген эмес. Форумдун алкагында 4 адистештирилген көргөзмө өтөт. Жалпысынан иш-чарага 10 өлкөдөн 80ден ашык компаниянын өкүлдөрү катышууда. Уюштуруучулардын айтымында мындай аянтча курулуш, энергетика, атайын техника тармагындагы кесипкөйлөрдү, мамлекеттик органдарды, бизнес чөйрө менен коомчулукту чогулткандыгы менен өзгөчө. Дүйнө жүзүндө курулуш материалдары бар жерде эле, дүйнөдөгү чыккан курулуш материалдардын баардык территорияда бар да. Буга чейин деле мына Индия жаңыдан кошулуп атат. Булар негизинен өздөрүнүн кардарларын табуу, өздөрүнүн ушул бизнесин уюштуруу, өздөрүндөгү бир жакшы товарларды дүйнөгө жайылтуу багытында да. Форумдун алкагында Казакстан, Кыргызстан жана Россиянын курулуш, энергетика жана коопсуздук тармагындагы алдыңкы эксперттери тарабынан семинарлар өткөрүлөт. Мындан тышкары мастер-класстар жана жаңы технологиялардын, жабдуулардын презентациялары пландалууда. Көргөзмө 28 апрелге чейин Кыргыз мамлекеттик дене тарбия жана спорт академиясында өтөт. Максат Лесбеков, Самат Төлөтакунов, 5-канал.